Salmatsıñarbı urmattuu qarmandarım. Biздин каналда жаңы чыгарма. Казакбай Абдышев агайыбыздын Салтанат аттуу 5 бөлүмдүү повести. Подписаться баскычын басып, каналга катталууну жана бармакча басууну унутпаңыздар. Бул аракетиңиз каналдын өнүгүүсүнө чоң салым болмокчу. Салтанат 1-чи бөлүм. Баш жагыма коюп жаткан коңгуроолуу сааттын чиреткен дабышынан ойгонуп кеттим. Төбөсүндөгү кнопкасын басып, анын ээлене чырылдаганын өчүрдүм да, эки колумду желкеме алып, кайра жаздыкка баш койдум. Терезенин мунарыктаган бүлбүлү гана болбосо, бөлмө ичи али караңгы болчу. Демек, саат 4, дедим ичимден. Бүгүн жолго эрте чыгып кетейин деп, түндө жатаарда сааттын жебесин атайы 4-кө койгом. Бирок көзүм жумулуу, көкүрөгүм ойго, тургум келбей эрине жата бердим. Азыр бул бөлмөдө жалгыз жатып, жалгыз туруп жүрөм. Мындан 5 жыл илгери экөө болуп жатчу элек. Салтанат экөөбүз. Анан үчөө болдук. Салтанат уул төрөп берди. Кийинчерээк бала 2 жашка чыккандан кийин бөлмөнү Салтанат экөөбүз ээлеп калдык. Сүт чыкпаган эмчегин эмизип, улан чыкты апам өз бөлмөсүнө алып алды. Ошонтип биздин үй бүлөнүн саны мурда 2 болсо, эми 4-кө жетти. Бирок ыркыбыз бузулду. Мындан 3 жыл илгери Салтанат 3-кө чыккан уланды жетелеп, төркүнүнө кетип, бир үйдө баштагыдай апам экөөбүз жашап жүрдүк. Көп узабай мен 3 жылга кесилип, апамдын кокулой башы калды бир үйдө. Эне деген эне экен. Өз ичинен чыккан баласын өмүрү жербейт көрүнөт. Анын мага жасаган мамилеси баштагыдай эле. Апам кубанычы менен кайгы муңун тышка чык чыгарбаган, ичинен тынма киши. Салтанат менен уланды менден кем санабаса керек. Эки сөзүнүн бири эле. Улан кантип жүрөт болду экен. Ошону айтып, көздөрүнө жаш тегиренип кетет. Өз апам кашымда турган менен, мен деле жалгыздыктын жабырын тартып, көкүрөгүмдө зил коргошум болуп уюп, кападармын. Түрмөдөн бошонуп, өз кесибим шопурлукка орношуп, киши катарына кошулгансыган менен, турмушумда дагы бир орчундуу бирдеме жетишпейт. Салтанат менен уланды мен да аябай сагындым. Эшик акырын ачылып, оюм бузулуп кетти. Өзү жатып жүргөн бөлмөнүн жарыгы коридорго чачырап, ачылган эшиктен апамдын карайган сөлөкөтү көрүнүп, ошого да ээ урмат деген аяр үнү угулду. Я, эмне ойгондуңбу? Эрте турам деп жаттың эле. Саатыңда чырылдагандай болду. Азыр турам апа. Мен бөлмөнүн жарыгын күйгүзүп кийине баштадым. Ачык калган эшиктен куурулган майдын жыты келип, мурдума урунду. Мен тамактанып кеткенге апам бирдемесин чийпый кылып жаткан көрүнөт. Сакал мурутумду кырынмакка, серванттын текчесинен микма электр устарасын алып, бирок анын кутучасын дароо эле ачпай, оюма Салтанат түштү. Муну мага бир кезде Салтанат алып берген. Салтанат экөөбүздүн баш кошконубузга жарым жылча болуп калган болуу керек. Бир жолу алысыраак рейстен 2-3 күндөн кийин келип, эрбейип, сербейип өсүп кеткен суйдан сакал мурутумду аяр сыйпалап көрүп, "Ээ урмат, муну эмнеге албайсың? Ал дагы эмне деген кебете өзү?" деген ызалуу күлүмсүрүп. "Мен дегенди шопур дейт, мага эмненин шамы?" дедим анын айтканына анчалык көңүл бурбай. Ошондо эле айылдык кыз дегенсип Салтанатты теңиме албагансып жүргөн кезим болчу. Урмат, бүгүн кетсең кайра качан келесиң? Прижвальскийге 3 сутка беришет. Бүгүн жетсем эртең жүктү тапшырсам.
Bir sügündördön gelip kalam. Erte boşonsoң ertele жүрө берчи. Бар эми. Аман барбы, аман кел. Мен апамды мойнунан жыттап тышка чыктым. Апам да мен узата эшик алдына чейин келип, дарвазадан чыгып кеткенимче карап турду. Биздин үйдүн тышкы эшигинин ачылып жабылгандагы дабышы угулуп, анан терезеден түшкөн жарык жалп өчтү. Апам жалгыз калды. Азыр төшөгүнө кирип жатканы менен уктабайт. Санаага батат. Санаасы эле салтанат менен улан. Апам кез-кезде үшкүрүнө берип айтып калгандай, салтанат менен улан барда үй ичи чын эле төгүлүп ташып турчу экен да. Кызыл аскердеги өзүбүздүн асфальттабаган көчө менен басып жөнөдүм. Асман толтура жылдыз. Жайкы аба жумшак, тынч. Түнкүсүн жол жээгиндеги тал терек, кара жыгачтардын карайган сөлөкөттөрү негедир сүрдү. Чекесинен улам кетилип отуруп, түгөнүп бараткан ай орусорок сымал иймейип, бет алдындагы дүпүгөн дарактын кырынан көрүндү. Бала чакты эске салып, кулагымдын түбүнөн жарганат шуучу өттү. Жалгыз мышыктын мыйоологуну түнкү тынчтыкты бузат. Дээ алдагайдан пригородный совхозу тараптан иттин үргөнү үзүл-кезил келет. Караңгы көчөдөн саргыч күңүрт жарыгы бар асфальтталган кенен көчөгө түштүм. Жүрөктү болк эткизе бир мышык алдымдан тууранын көздөй жылт койду. Эми мен 10 мүнөтчө бассам автобазага жетип барам. Кимге болсо деле үйүңдүн иштеген жериңе жакыны жакшы. Ал эми биз шопурлар үчүн андан бетер. Рейстен күн келесиң, түн келесиң дегендей. Автобус, троллейбус болобу болбойбу деп отурбайсың. Жөө басып үйгө жетип аласың. Бул жагына келгенде меники жакшы. Мен келгенде автобазанын дарвазасы жабык болчу. Дарвазанын алдындагы ачыктан куйкул саргачык кандек белин ийе берип, ичин салаңдата бери чыгып келди да, күнөөлүүдөй кошоматтана куйругун шыйпаңдатты. Дарвазанын бир жак четиндеги киши кирүүчү эшигин каккыладым. Бир аздан кийин эшик ачылып, күзөтчү механик, запастагы подполковник, тиши жок мүлжүйгөн Зимцовтун тосток көз айнек тагынган арк кебетеси көрүндү. Саламатсызбы? Аа, бул сенсиңби? Саламат, кир, кир, деди Зимцов менин сунган колумду ала берип. Баса, сен машинаң жүктөлүү да, эрте жөнөйүн деген экенсиң. Азамат, азамат, мунуң мага жагат. Зимцов 65'терден өтүп калган жүрөк оорулады. Угушубузга караганда согуш убагында авторотада кызмат өтүп, кийин ушу автотранспорт системасында иштеп жүрүп пенсияга чыккан. Бирок үйгө жатканда эмне деп оорукчал жүрөгүнө карабай кайра ушу биздин автобазага күзөтчү механиктик кызматка орношуп, ошодон бери иштеп калыптыр. Сыртынан Зимцов ырайымы бетине чыккан жөп жөнөкөй бир чүкчүйгөн киши. А бирок көңүлүнө жакпаган иш кылсаң, тосток көз айнегинин ар жагынан көздөрү ого бетер алайып, бир заматта ачуусу дүрт этип сыртка чыгат. Машинаңдын майда чуйда бузуктары болсо, башка механиктерден өтсөң өтүп кетесиң, а Зимцовтун ченине жолой албайсың. Төрт бурчуна бийик орнотулган прожекторлордун күчтүү жарыгынан гараждын ичи күндүзгүдөй жарык. Катарынан тизилип коюлган машиналардын кабинасынын төбөлөрү, капотторунун үстү жарыкка чагылышып жаркырайт. Менин айдаганым 6 тонналык ЗИЛ 130 машинасы, 5 тонналык чиркегичи да бар. Машинамдын жанына келип, ачкыч менен кабинасын ачтым. Ар бир шопур ушинтип машинабызды бекитип кетебиз. Атпесек болбойт. Жашырган жашырбаганда эмне, арабызда кол туткактар бар. Тигиним жок, мунум жок, баланчамды чыгарып кетиптир деген сөздөр күн арада угулуп калат. Кабинанын ичин кой, кай бирде машинанын майда чүйдө сырткы детальдарында чыгарып кетишет.
Oşo mayda çüydönün azabınan ertek menen garajdan çıkalbay oturasın. Maşına menen pritsepti bir sıyra aylanıp çıktım. Motordun mayı menen suusun, döngölöktördün jelin tekşerdim. Bar jayında ekenine gözüm jetkenden kiyin kabinaga gelip oturup ot aldıruvchu açkıçtı orduna girgizdim. Maşınamdın ot alışı jakşı. Gazda azırak jaylatıp motordu 5 minütçe kızıttım. Çoğun kapçığımda alıp kağaz koğazlarımdı bir sıra tekşerip çıktım. Katardan çıkıp onca kaburulup dizilgen maşınaların aldı menen darbazanın gözdöyü bet aldım. Darbazanın üstünkü kırında aman esen kaytıp gel degen jazu badrayta jazılıp bantik tağıngan kız appak tişterin jarkırata gülüp güldeste karmağan on kolun götürüp ar daim kısınday meni karap turup tur. Kızdın tileği bizge bardık şopuratta ular kaytılgan tilek ata aman esen kaytıp gel biz seni kütöbüz degen sit kız. Ar bir hafta bazanın çıka verişinde uşunday jazuular bar. Aa, emne üçün başka işkanalarda, uyum mekemelerde anday jok. Demek, şopurdun işi opurt aldı. Maşına menen jolda jürü, şopurdun öz ömürünü de, başkalardıkında da korkunçtu. Jakındale bir gezitten okuam. Jılına jer yüzünde avtoavariyadan 300 mindey adam kurman bolşatken. Жакындаганында калдайган дарваза ошол турган ордунан бир жагын көздөй акырын жылып отуруп, дубалдын бир жагына барып жашынды. Каторкасынын терезесинен Зимсовтун кебетесин көрүнүп, оң колун көтөргөн болуп, мен менен кош айтышты. Ошонтип мен жолго чыктым. 10 мүнөт өтпөй шаардын четине жетип, Зилдин кубаттуу мотору ээн жолдо бир калыпта күркүрөп öz jargın qoop jönüp berdi. Tünküsün maşına minen jol jürü gündüzgüge qaraganda opurtaldı. Qarşıңдан jargın çaçıp maşına çıksa, joldun oң çetinde baratkan qaraң-qurang bayqalbay qalıp qoyıp ketişi mümkün. İt menen mışıktan başkasının barına joop beresin. Новопокровка айылынан өтө берип ПРЖ деген жазуусу бар кагазын көрсөтүп, кол сунган бирөөнү көрүп, бирок токтогон жокмун. Жанында мүшөк бар. ПРЖ дегени Пржевальскийге чейин ала кет дегени. Салып алсам деле болмок. Алыскы жолдо маектешип барганга. Анан жашырганда, жашырбаганда эмне? Өзүң сурабаган күндө да 5-10 сомун таштап кетишет. Бул жолу киши алгым келген жок. Эмнегедир жалгыз болгум келди. Анан өткөн жылы бир шумдуктуу окуядан кийин биз шоопурлар жаныбызга киши алгандан да коркуп калдык. Ал мындай болуп тур. Эки жигит бир автобазада иштешет. Бири мал тарткан чоң машинада иштейт. Экинчиси кичирээк машина менен шаар ичинде, шаардын чет жакаларына товар ташыйт. Экөө жакшы тааныштар. Кезгеле калганда 100 грамм ташып да коюшчу экен. Чоң машиналуу шопур бир жолу машинасына толтура арак жүктөп автобазанын көздөй келетат. Кеч жүктөп рейске чыгууга үлгүрбөй машинасын автобазага токтотуп коюп өзү үйүнө түнөп алып таң эртең менен жөнөйүн дептир. Автобазага жете электе шайтандай болуп жолдо баягы экинчи шопур турат. Таанышын көргөндөн кийин машинасын токтотот. Автобаза жакка бараттым эле десе, берки кабинага келип отурат. Өкө сүйлөшө калат. Анда экинчи шопур биздикине эле барып жатып ал, өзүң билесиң, корообуз кенен машинаң батат деп азгырат. Биринчи шопур кыйылып болуңкурабайт. Анда экинчиси машинаңды биерге кой. Анан тетиги жердин түбүнө чейин барып, эртең менен карайлап кайра келип жүрбөй жүр. Анан бой деген арагыңдан көп болсо, бир бөтөлкөсүн ичербиз, ошонуңду кызганып жатасыңбы деп намыстантат. Ошонтип алар күүгүм ченде шаардан чыгышып, экинчи шопурдун айылын көздөй бет алышат. Айылга караңгы киргенде жетишип, машинаны короого киргизишет.
Üyde hiç kim yok eken. Ancıça dağı bir ögüled. Üçöv olup adegende bir bötölkü arak içişed. Anan tileke arak tartkan maşınanın şopurun öltürüşed. Ölgün aildan çetirek urandı duvaldın tüyüne gömüşed. Kayra gelişip araktın bağırın tüşürüşed de maşınanın tokmok şağırı tarap kayda parşıp kaysı bir kariyerge toktotup benzin çaçıp örttüp jüverişed. Can geçti, bul şümşüktördün jırtkıçtığı giyin anıttaldı. Eko öten atılıp kettin. Kabinanın özüm jağındağı aynegin tüşürüp, tışka kolumdu sundum. Jaydın bolıp durgan gez azır. Tanqam alkı ava tınç. Birok, katu jürüp aratkandıktan, jumşak ava seyir ündönü alıqanma urunup, çögünkü gönülüm bir tke olsa da oşondon sep algan sayt. Кийинки кезде салтанат менен улан ойма көбүрөөк келип, сагынычтан жүрөгүм кансырай түшчү болду. Эркектер үчүн аялдардын баары бирдей деген мурдагы түшүнүгүм жаңылыштуу экен. Улам күн өткөн сайын, улам жаш өткөн сайын аң сезимимде коргошундай уюй баштады. Өз аялымдын мен үчүн, апам үчүн, балам үчүн кыбырап жүргөн тирилигин элес албай, ошого убагында баа бербей, ал эмес айылдын кызы дегенсип теңиме албай жүргөн чекилик менден кеткени күн сайын көңүлүмө тереңдеп сиңе берди. Кээде турмуштагы аялың менен болгон эр шаркактыкты бөлөк аялдын бир түнүнө алмашып коет көрүнөсүз. Өз аялыңдын жанында жаткандагы анын салкындыгын жибите албаган күнү аларда эмес бизден болуп жүрбөсүн. Сен эркелетсең, алдагы аялдык маңызын андан бетер төгүп жүрбөсүн. Салтанаттын үйдөн кеткенине 3 жылдан ашты. Уулум улан 5'ten 6'га карады. Салтанат балким бирөөнү таап алгандыр. Эгер ант бей бош жүрсө, мени кечирер беле деген үмүтсүз суроо келет ойма. Салтанат ко салтын. Уландаевай сагындым. Анын кылык жоруктары ойма түшсө ичим ысып, камыга түшөм. Эгер көл тарапка жүк тартып калсам, алардын үйүнө, тагыраак айтканда ата-энесинин кирип, алардын ал жайын билип көрөйүн деген ой жакындан бери көңүлүмдө туруп алды. Бүгүн Прижвальск шаарына арак алып бардым. Алардыкына токтоп өтөм. Канттан ары автозаправкага кайрылдым. Эч ким жок экен. Жаман сүйүнүп кеттим. Көпкө күтпөй багымды толтуруп алып, андан ары жолуңду шыр улантуу шопурдун бирден бир тилеги. Машинамды бензоколонканын жанына токтотуп, пистолеттин багын оозуна сайдым. Өңдүү түстүү жаш келиндин талкышыган уйкулуу жүзү терезенин ар жагынан көрүндү. 50 талондук 2 талонду сундум. Келин шарт эле бензинди кое берди. 50 литрлик 2 талонду сундум. Келин шарт эле бензинди кое берди. Бензоколонканын дүүлдөгү чыкты. Колонканын жанына барып, канча литрин жеткизбей куяр экен деп, анын стрелкалары тегиренген эсептегичине көз салып турдум. Стрелка айланып, 90 деген сандын тушуна келип токтоду. Демек, 90 литр куйулду. Бензоколонка чак-чак дей түшүп, анын эки стрелкасы тең нөлдүн тушуна туруп калды. Мына, 10 литр куйулбай калганын далилдеп көр. Мындан 4-5 жыл илгери, бир килейген шопурдан май куйрукка бирди жегенден кийин акыйлашканды койгом. Ошондо 20 литр бензин куйулбай калган. Мен дароо заправщик отурган жерге жүгүрүп бардым. Жардашып турган 5-6 шопурдан мойнумду созуп, толук куйбаганын айттым. Тиги аял акшыя карап койду. Мен 20 литр куйбаганын кайра кайталадым. Эки шопурдун арасынан кыпчыла нарайнекчеге жакындоого аракет кылдым. Май куйгуч аял эми мага көңүл бурбай, күрсүйгөн жоон шопурдун берген талондорун эсептей баштады. Дартымды кайра кайталадым. Аял кабагын бүркөй мени карай берип, мына бул неме,
Degimen işte tevi, dedi berki turgandarga dattanıp. Gürsüygön şopur, iyinin kopşop, meni bilgizbey türtüp jiberdi. Epilektey olup, çetker kıdım. Men gayra atırılıp, terezi çege anın aldına jakındamak boldum. Al, ıtkıygan göçügün men gözdöy vurup, jolumdu torodu. Anan başın terezege ıldıylata verip, göçügü menen meni içke bir urdu. Az yerden jığılıp kala jazdadım. Izam gele baştadı. Emimovu gürsügüygö jinim geldi. Men sağa mne kıldım, dep, anı jeñden tarttım. Al, meni bilegimden aldı da, oşo azırak benzinden ölösün bü. Ölsön me, dep, 20 litrelik talon menen meni betke bir urup, anan kolumda artıma gayrı vurap, dizesi menen göçkü bir tepti. Dalışlar tajatat eldin için, dep koydu artınan. Çapçandığımdan gana kaldım. Bol bosa et betimden getmek men. Temtilin dep barıp oğun olup kettim. Oşol jerde turgan başka şopurlardın birinin de meni jaktap dın degeni ol bodu. Izam başıma çıkıp, ıydın demi muğun durdu. Tetil lökügön nememinen barıp, tıtışkım geldi. Birok, anımdan hiç demeye çıkpasın düşünüp, bozala olgon boydon maşınamdı gözdöy bastım. Ayak aldım da 20 litrelik talon tevlenip kala verdi. Basa, saltanat demekçi. Anı kaysı bir jılı dal uşul jol menen göl taraptan Frunzeni gözdöy alıp jönögüm. Anın menin ayalım bolup kaları oşundo kimdin oyuna gelipdir. Bir jolu oşo ilgeri jük jüktöp Frunzeden göl tarapka jönöp kaldım. Kış maalı, gün suuk, eski avtovokzaldan arı köprüdön ötö bergende ayal erkegi olup bir tov adam jardanışa kol götürdü. Frunzeden jogoru çıkış tarapka geçiyor avtobustan jolu bolbogon jürgünçülör. Kabinası boş maşınalardı oşo bayağı uakta göğünçö uşu jerden tosuşçu. Maşınamdı jaylatıp barıp toktottum. Turgandar javalaktap jügürüp gelişti. Biri kant, biri tokmok, biri bıstrovkaga bara turganını aytıştı. Göl jakka bara turgan gana kişini ala turganımdı bildirdim. Элдин эң артында турган, башына тумак, үстүнө чапан кийинген чал менин сөзүмдү укканда. Ой балам, мен барам, балам, мен барам. Корумдуга чейин ала бар, деп карбаластап калды. Жаң эле шопур болуп иштеп жүрсөм, анан момтип алысыраак рейске анда мында бир чыксам, көл жээгиндеги көп айылдын кайсы бирин билем. Азырынча билгеним рыбачы, чолпон ата, түп Прижвальск. Корумдунун кайерде экенин сурасам, Чолпон атанын эле ар жагында экенин чал эпилдеп айта салды. Чал зилдин бийик кабинасына чыгып келип отурду. Түйүндө бир демелер бар белинен буулуп, ар кайсы жери темгилденген мүшөгүн аяк алдына таштап койду. Көңүлү жайлангансып, сакал мурутун сылап, тумагын чекесинен бир аз өйдөлөттү. Эриндерин кыбыратып, өзүнчө күңгүрөнүп койду. Машинаны ылдамдыкка кошуп, ордунан жылдырып жөнөдүм. Автобуска эмнеге түшпөдүңүз? Дедим, машина бир калыпта ылдамдык менен жүрүп калгандан кийин. Билет жок экен. Айылчылап чыктыңыз беле? Ооба. Биерде бир жакындар бар эле, ошолордукуна келгем. Өзүм көлдөн, ошо Корумдудан болом. Кыштын кыраан чилдесинде айылчылап чыккан экенсиз да. Ээ балам, көртирлик да. Кичүү кызым азыр колдо, ондо окуйт. Окууга келем дейт, ошонун камы. Ушинтип эртелеп сүйлөшүп койбосо болбот дешкенинен келгем. Бир коюмду союп алып. Анан сүйлөштүңүзбү? Билбейм балам. Ар кайсынын башын бир айтышып башты оорутушту. Бээң барбы, төөң барбы? 2000'de kamda, oşın sen mildetin alavız deşti. Kızım üçün kamda bağanda. Birin serin mal var, satam. Uluğu kızlarım güyödü, üçö. Alarda gayrılışar. Aa, kızınızın özünün okuğa gönülü var mı? Bar,
Okuyum deyit. Üçköldögü okuusu jakşı. Men andan ары karyanın başını ооруткан жокмун. Унчугушпай жүрүп отурдук. Балам, кайсы элден болосуң? Уругуң кайсы? Деди бир окуумда чал мен тарапка ишенчее көздөрүн жиберип. Мен чалдын суроосуна түшүнгөн жокмун. Эл дегени, уруг деген эмнеси? Мындай сөздөрдү биринчи угушум. Бирок улутумду сурап жатат го деген кыяз менен кыргызмын дедим. Жок балам, өзүм деле көрүп турам кыргыз экениңди. Кыргызды жалпысынан солтоо, сарбагыш, бугу, курчу, саяк деп коёт. Ошонун кайсы элинесиң? Биз маселен бугу болобуз. Көл ичин бугу дешет. Жок, андайды билбейм, дедим чалдан чынымды жашырбай. Туулган жерин кайыр. Фрунзе шаары кызыл аскер тараптамын. Чүйдөн экен да. Анда солтоолосуңар. Солтоолоп турбайсыңарбы? Чал ойлонгонсуп калды. Эмки жаш балдар кайдан билесиңер? Бирөө үйрөтпөсө. Кайсы эл, кайсы жер менен ишиңер эмне? Чын-чынына келгенде мага солтополтосунун кереги эмне? Чал өкөөбүздүн ортобузда дагы бир топ сөздөр болду. Көбүнчө суроону карыя жоопту мен берип отурдум. Ийде балам, шоопурлугуң жакшы экен. Бул шоопурдун тапканы көп деп угабыз. Алмасын бир алып барып келишсе акчага тунушат дейт. Деди карыя алдын карап бараткан бойдон өзүнчө жыйынтык чыгарып. Биз кыргыздар билбей жүрүптүрбүз. Бу алма дегенин кып-кызыл эле пул экен да. Чал азыраак унчукпай барып алма туурасындагы кевин кайра жалгады. Анын эвин тапканды билиш керек. Эсебин таппасаң эчтеке жок. Биздин айылда экөө бар. Сотиктери жанаша. Илгери экөө тең алма тийишкен бүт сотиктерине. Экөө тең мугалим болуп иштешчү. Алмалары жакшы өстү. Алардын бири кийин колхоз ишине аралашып кетти. Бригад болду, берме болду. Алмасы дагы эле жакшы. Бирок алмасын саткан жок. Тааныш тунуштарына берет. Калса өкмөткө өткөзөт. А беркиниси дагы эле мугалим болуп иштейт. Алмасын жыл сайын сатат. Тээ алыс бир жака алып барып сатат. Сибир дейби. Өзүнкү аз болсо, башканыкынан да чогултат. Ошакта алманын килосу 4 сом дейби, 5 сом дейби. Эми анын акчасы мый-мый. Алыш бериши көп. Район эмес, облуска баркы бар. Чал өкөөбүз балыкчыдан тамактанып алып, андан ары жолубузду уланттык. Машинан жүрүшү жай, жол тайгак. Муз басып, жолдун тайгактыгы шопурлардын биринчи номердагы душмандарынын бири. Корумдуга түн кирип кеткенде келдик. Кыштактын ар кайсы жеринде электр шамдары жетимсирей жаркырайт. Чалдын үйү машиналар өтчү чоң жолдун так эле жээгинде экен. Машинамды жайлатып барып токтоттум. Эми мындай балам. Алар тыйыныңды ал. Анан үйгө кирип оокат соокат ич. Түндө кирип кетти. Жатып алып таң эртең менен кеткениң оң. Эми барганда жүгүңдү ким эле түшүрө коёт? Чал ички күрмөсүнүн чөнтөгүнөн бирдеме издеп жатты. Акча издегенин билип, анын колунун үстүнө колумду коюп, ата, акчаны жөн коюңуз. Түшсө түшүп чыгайын, бирок конбойм. Бүгүн барып конуп алып, эртең эртелеп жүктү түшүрүп кайра Фрунзеге жөнөшүм керек, дедим. Жок, жок балам, бекер оокат деген жок. Азыркы заманда машинаңдын акысын ал. Деп чал ой боюма койбой 10 сомдук кызыл кагазды суна кетти. Мен акчаны алып, экиге бүктөп, анан чалдын чапанынын жан чөнтөгүнө кайра салып койдум. Башка бирөөгө деле бермекмин. Эми албасаң болуп тур, жүр анда үйгө. Бир эки кадам шилтей бергенимде, мен бараткан эшик ачылып, көгүш кофта, кызыл баркут чермей, спорт формасын тизесине чейин жапкан каралжын түстөгү жүпке кийген бойго жетип калган кыз чыга келди. Чалдын Салтанат деген кыз экенин дароо билдим. Апаң бир жака кеттиби?
деп койду чал кызына. Көчөнүн башында бирөөнүкү чайга чакырганын кыз маалымдады. Чал айыл апанын амандыгын сурады. Автобуска билет жок. Бул баламдын машинасына түшүп келдим. Караколго жүк апараттыр. Эмне оокатың бар? Ап кел. Конуп алып эртең кеттесем болбойт. Мейли, жолунан калбай бара берсин. Чай ичилип бүтүп, мен кетерге камынганда. Урмат балам, үйдү дей көрүп алдың. Өйдө төмөн өтүп калганда келип тур. Унутуп калсаң, мукан деген чалдыкка кайсы десең, любой айтып берет. Деди кария орусча сөздү кошуп. Мен чалдын чын пейил менен айтылган сөзүнө анча маани бербей, жакшы болот дедим анын көңүлүн улап. Анткен менен чал мага жагып калды. Кийин сейрек болсо да өйдө төмөн өтүп жүрдүм. Бирок ишим болбогондон кийин мукан кариянкына бейчеки кайрылган жокмун. Бир жолу ошол эле жылы жүк алып Пржевальскийге жөнөдүм. Февраль айы аяктап калса да кыш али күчүндө болчу. Чолпон атага жете бербей, полу ось сынып, машинам андан ары жүрбөй калды. Өзүмдө запасы жок болчу. Токтоткон шопурлардан да табылбады. Бир табылса, автобазалардан гана табылат. Жакын арада автобаза да жок. Ошон үчүн машинаны бир жерге токтотуп коюу издеш керек. Болбосо Фрунзеге барып, өзүбүздүн автобазадан алып келиш керек. Күн кеч деп кетти. Батыштан шамал жүрүп, кар аралаш жамгыр жаап келди. Менин биерде калышым болбойт. Биринчиден кийимим жука, суукка тоңуп калышым мүмкүн. Экинчиден брезенттен мүшөктөрдөгү кум шекерге суу өтүп кетсе, анын төлөмөрүнө мен калам. 3000, 4000 сомду кайдан табам? Анан күндүн түрүнө караганда эртең жол тоңуп көк жылгаяк муз болот. Тайгак жолдо жүктүү машинаны зым аркан менен чиркеп сүйрө өтө опурталдуу. Эрежеде антип сүйрөтүүгө да жол берилбейт. Ошон үчүн азыр бирөөгө сүйрөтүп бир кыштакка жетип түнөп чыгуу керек. Машинамдын жанынан мындай боло берип жол тосо баштадым. Жамгыр аралаш кар көз ачырбайт. Курткам, шымым дегиле бүт үстүм суу болуп кетти. Улам жарыктары көрүнүп, машиналар өтүп жатты. Мага керектүүлөрү азырынча жок. Бир саатча күттүм. Үшүгөнүмө чыдабай кабинага кирдим да күзгү аркылуу келаткан машинанын жарыгына көз салып отурдум. Түнкүсүн алыстан келаткан машинанын жарыгынан эмне машина экенин айыра албайсың. Ошон үчүн ар бир жарык жакындаган сайын жүгүрүп чыга калууга туура келип жатты. Кабинанын ичи жылысын деп моторун оталдырып койдум. Бирок уктап калбоо керек. Моторун иштетип коюп, кабинада уктап, машинадан чыккан иске ууланышып, далайлар өмүрлөрү менен коштошконун угуп билип эле жүрөбүз. Тетигинде дагы бир машинанын жарыгы көрүндү. Жакындап келгенде кол көтөрдүм. Ал машинамдын артына келип токтоду. Чиркейгичи менен зил экен. Шопуру улгайып калган орус. Мен шопурга арыдан бери дартымды айтып салдым. Да, акыбалың кыйын экен. Бирде калсаң тоңу өлүп каласың. Бир айла табыш керек. Ал чылымын соруп, түтүнүн терезенин тешигинен үйлөп ойлоно түштү. Айланы өзү тап. Ошодон бир саатта өткөндөн кийин илээлеп жолго чыктык. Жер тоңуп, муз болгончо жүрүп отуруп, кезиккен кыштакка токтоп, мен ошо жерде калмак болдум. Жолдо карата көргөн азабыбызды айтып отурбай эле коёюн. Жаныбызды оозго тиштеп, түндүн бир окумда Корумдуга жеттик. Сүйрөшүп чыкканда эле баягы кыш башталганда кабинама сала келген чал эсиме түшкөн. Анын үйүнүн тушуна келгенде токтоп, жерге түшүп келип, арттагы шопурга оюмду айттым эле. Ишенимдүү эмеби, кум шекериңди мүшөктөтүп, ар кимге көтөртүп жибербесин, деди шектүү оюн билгизип. Анда эмес, жакшы киши десем, өзүң бил, деди. Чатыр тамдын эшигинин алдына барып, эмне кылсам дегенчелик жүрөксүй
Turup kaldım kulak tur. Terezede jarık çok. Jatıp alışsa gerek. Kayrat jiyip, emnesi olsa oşo olsun dep, kalganı tık tık kakkılap, del deyip kulak türdüm. İç taraptan eç şıvış bolgon jok. Emi katı uğrak kağa baştadım. Birazdan giyin, içke şıktın açılganı oğulup, bu kim deyen kızdın çoğu çırkağın ünü çıktı. Mağa mukanata gerek, dedim, eşke enkeye ünümdü ayarlay çıkarım. Atam üyde jok. Kayda kettili. Özünür kim bolosunar, dedi kız, kayra mağa suroo menen kayrılıp. Saltanat, bul sensin bi, men urmatmın. Bayağı bir jolu mukan atanı Frunze'den ala gelip, silerdikinden çay içip ketkem. Kızdı, karangı tündö büküdükü kılvayın dep, kim ekenimde açık aittim. İyi, silersiner bi, atam üyde jok ile, apam ökü ölgöngü getişken, gelelek, dedi kız, kıngırılgan ünmenen. Atama emne, sözün gör bar bile. Men emne değerimde bilbey mukaktana düştüm. Prijvalskiyge jük alparatkam. Maşınam jolda buzulup, dedim, sözümdün ayağına çıkpay büdümük döndü. Melin aranda, maşınan ardı koroğa girgizip koyula, dedi kız, ünün toktuğu çıkar. Men daro, maşınamdın canına gelip, berki ulgayıp kalgan şopurga uşunda kala turganımda aittim. Al ekövüs, ardan beri maşınamdı koroğa girgizip, poloysun gayra öz maşınasına sala koyduk. Maşınandın suusun tökkendi unutpa, dedi tiyi şopur, jönüp jatıp. Anan, maşına ordunan jay kozgolup, artındağı jarıktarın kızartıp, astı muz bolup tonu aştağan, üstü gar jolmenen ileyelep, akırın aydap jürüp ketti. Men, maşınamdın suusun ağızıp, kabinamdı kulpulap, üy jaka bastım. Sırtka eşikti açıp, andan arı ötpöy, emne kılsam degençelik güymölü kaldım. Çeçingile, çeçinip kolun ardı juğula, gesme jılıtıp koydum, oturup tamaktan gıla, üşüp ketken sınar go. Men tamaktan gıça, saltınat mağdayımda oturdu. Murda, men oylugondoy, al uyan deli kız emestey görünöd. Saltanat, eger de silerden üy bol boğundu, talada kalıp tonuk kalmak ekem, dedim, tamasha çını arılar. Eşiğin qaqsanar, ar bir üy girgizmek. Kant öyle. Tanı asa, sen tanıganın üçün girgizdin da. Kırsık basıp, başına müşkül tüşkön kişinin kamın jep, jardam görsötü kimdin bolsa da mildeti, dedi saltanat kadimki dey toktu. Men makul bol bolsam da, makul bolgonsup, on çıkkan jokmun. Saltanat idiş ayaktarın dastorkondu jinap ketti. Anan narkı törkü bölümüden töşön çalıp çıkıp, burçka mağa töşök saldı. Jatağır altında, jarıktı öçürgöndü unutpağıla, dedi da, saltınat törkü tamğa girip, eşiğin jaap koydu. Men, başım jazdıqa tiyerminen uykuğa getiptirmin. Jaratılışımdan sergekmin. Geç jatambı, erte jatambı, bir maalda uygunğun adatım bar. Birok, bul yolu geçine geçiktim. Uygu qadimkidey jarık girip kalıptır. Kulak türüp, kul uyup töşöktön turbay jata verdim. Saltınat jaktan tıvış bilinbeyt. Uktap jatsa gerek. Ertelep durup, maşınamdın kamın görüyün dep, orduman şart kötürülüp, ardan beri giyine salıp, tışka çıktım. Plita üstünde kapkağın dirildetip çay kaynadı. Saltınat da storkon jaydı. Saltınat, dedim, jangle çayga karaganı ısta. Bıyıl okuğa vargan jatıpsın, dayardığın kanday. Bolşınça okup jatam. Dedi kız, bilineer bilinbes jılmaya verip. Şardağı tanışınardın jardamı tiye turgan bı? Dedim, eştemene ele salvay. Anı qaydan bilesiner? Saltınat çöçüp ketti. Bilem, saltınat jönünde barım bilem. Kız, mağa tan kalgan gözdörün jiberip, anan uyan aralagan yüzün jerge vurdu. Atam ele, koy desi bol boy ketken. Ötpesem ötpöy kalarmın, barbağın degem. Saltanat, jaşırbay jer karağan kalıbında çının aytıp berdi. Anda işiner bolsa jakşı ele olmok, dedim men dağı dilim degin aytıp.
Мен ушу окууга өткөндө кишилердин жардамы тиет дегенге түк ишенч эмесмин. Бирок мектепте окуган бир баланын жогорку окуу жайына өтүп кеткенин билгенден кийин ошондой кишилердин барына, алардын сыйкырдуу күчүнө ишенип калдым. Мен биринчиден баштап орус мектебинде окудум. Биздин класста ар кайсы улуттагы балдар, кыздар окушчу. Орустар, украиналыктар, казактар, уйгурлар, өзбектер, кыргыздан үчөө элек. Ошо үчөөбүздүн бирибиз бармен деген бала окууга өтүп кетти. Ал оозунан жартылуу сөз чыкпаган, өзү этке элинен келген борбойгон бала болчу. Сенин оюң кандай деп бирдемени сурасаң, өлүмү өз оюн ачыкка чыгарбай, балким ошондойдур деп эки инин куушуруп койчу. Сабактарды жоон үчкө билчү. Мага караганда кыргызчаны өтө начар сүйлөчү. Ошо бармен 9-чуну бүткөндөн кийин документтерин алып, айыл жериндеги бир кыргыз мектебине которулуп кетти. Анан аттестатын жалаң 5 менен 4 толтуруп келди да, таанышы иштеген институтка тапшырып өтүп кетти. Ошо менен илинип чалынып жүрүп бүтүп алды. Азыр бир мекемеде жылуу орунду ээли отурат. Бат эле өкмөттөн үй алды. Жайга чейин али убакыт көп, жакшы даярдан. Өзүң эле өтүп кетесиң. Өтпөй калгандай сен эмне? Жаман окуган кыздардан бекенсиң, дедим. Кудум эле улуу агасы карындашына жасаган мамиледей. Мен кол көтөрүп токтоткон машиналардын биринен полуось табылды. Мен аны ордуна коюп, сынганын кузовтун бир жерине кыпчып, карала торала май болгон колдорумду али жуу электе салтынаттын атынеси келишти. Ассалому алейкум деп чалга салам айттым. Алейки салам. Чал ким болуп кетти деп бүшүркөй карап калды. Кемпирине да амансыңарбы деп башымды ийкедим. Оозун кыбыратып амандашканы менен жаман караган көздөрүндө кайдагы немелең деген жазуу бардай. Ии, ким деп жатса, баягы машинаңа салып келген балам турбайсыңбы? Деди чал жандана берип. Кайдан жүрөсүң? Жүк алып баратты белең бир жака. Мен болгонун болгондой айтып өттүм. Кемпир көздөрүн алайтып чалын жаман көзү менен карап. Ии, отом, түнөп чыккан эмнеси? Эси жок үйгө да түнөйбү? Деди катып чочуп. Чал кемпиринин сөзүнө күңк-мүңк деп бирдеме айта албай кайра мага боороору кетти. Суукта машинаң сынып убара болгон турбайсыңбы? Карачы, көк муштун болу үшүп кетсиң. Оңдоп бүтсөң жүрү үйгө, жылынып алып анан жөнө. Биз ээрчишип кайра үйгө кирдик. Майланышкан колумду жууп төргөттүм. Чал кемпир ала келген кешиктер коюлуп тасмал салынды. Кемпир негедир кыртышын салып мени жактырбаганы билинип турду. Төркү тамга кирип көрүнгөндү түн ичинде үйгө кирип деп кызына да сүйлөнүп чыккандай болду. Чал муну байкады. Билдирбей менин жагымды талашкан өңдөндү. Бул машина дегениңдин жакшысы жакшы. Анан алыскы жолдо бузулуп калган эле жаман. Күн жылуучулукта да эчтик эмес. Момундай суукта талаада калсаң куруганыңда тоңуп каласыңар. Шоопур шоопур дейбиз, ишиңер кыйын эле. Андай экен, машинасын бузулбай турган кылып чыгарышпайбы? Бая илгери арабаң бузулбай этпей эле жүрчү эле го, деди кемпир ачуусу менен сөзгө кошулуп. Эй кемпир, араба деген араба, машине деген машине. Машиненин тетиктери 1000 миллион. Арабанын кылган ишин машина кыла алат. Машинаңдын кылган ишин араба кыла албайт. Чал чайдан ууртай берип, чынысын дасторкондун үстүнө четине койду да, колдорун кайчылаштырып, оюна бирдемени түшүргөнсүп жатты. Урмат балам, сен айтчы чыныңды. Азыр арабанын пайдасы барбы же жокпу? Деди ал мага кайрылып. Араба дегенди жанына барып көрө элекмин. Телевизорлордон, кинолордон көргөндөй болгом. И, мына
maşına geldi dep, arava menen at degende urunbay kaldık. Karış bassak, göngöngdötüp maşına minip alabız. Ayıl içinde maydabarat işterge arabadan ötü örü jok. Sınsa oŋdo alasın, oŋdo albasan taştap atın minip kete beresin. Anan arabanı luboy kişi, çalda, balada, katın kalaçtaydı. Azrail içinde aktifler at minişbey, gruzavoy maşınada minip alışat şaldırat. At bağıp mingenden korkuşat. Tavın taap mingendi bilişbey. Çal çayın tügötü uğurtadı. Zaman silerdi ki, kanter koyorunlarda özmör bilesiner. Mukan qariya ayıl yerindeki maşınalar jönde aytıp jatat. Antıp jük tartkanın orduna kişiler minip alıp, anan tonnası menen tonna kilometrin jönüle jazıp bergender bizde dele tolup jatat. Prarap menen jakşı olsoŋ jırgadıŋda. Bizde bir şopur var. Sağındık atı. Samasval aydayt. Bir yıl kaysı bir kuruluştun prarabın tartıp jürdü. Ertin menen prarapta üynön alıp keled. İşine varıp, tiyak biyağın karap, anan kuruluş obyektilerin gıdırat. Samasval geçke turat. Geçkisin prarapta gayrı üyün alıp keted. Giyin karasan ele, akçanı bapırat alıp jatkan kim? Sağındık. Aynat 400-500'den aylanatken go. Aylığı go aylık. Bir ön bir demesin taşı koyup, 5-10 son tappasan başı oğurup durçu. Artıp kalan benzinleri kança. Eçki mündöböy, üy içi tınçtana düştü. Tınçtıktı saltınat buzdu. Emne ol bölüp dur, arağı çıkmaz bolıp tonup kalptır degen çim beken, dedi saltınat, sıra olsun apasına bağıştı. Açı ulanğan apasının gönülün başkağa burayın degen kıyazdandığı o bol jolu. Apası buğun dal uşul jerden çıxarıp aldı. Emne olu ölmögüle, büttü kuñar menen oşosuñar, baleket içip kalsaçı, elge jurtka şermende kılıp, janağı çıçkanday baldarının günü emne olot. Kimdin ölümü jönde söz bolup jatkanı, mağoşondo belgisiz bolçu. Giyin giyin, saltınatı köz üylöngöndö bildim. Oşo öldü degeni saltınattın eceler iken. Mukan qariyanın en uluğu ağasının ortonçu kızı tura. Güyösü ölüp cesir kalıp, artında 5 balasın en küçüsü 5 deken. Tomoloy taştap, 48 yaş kurağında arak içip mas bolu alıp, üyünö jetpey köçödö tompoyup tonup kalıptır. Men çay içip bolgonumdu bildirip, çınını jerge koyup, üstün kolum menen kalkaladım. İçip boldun bu, dağı bir çın içsen çi, dedi Mukan qariya suranıp. Saltınat da obdula verip, çınını gözdöy kolsundu. Birok, men öz oyumda turup, çınını jıldırvadım. Saltınatın jılmayınkı cüzündü, dağı bir çını içip koyçu degen sura oturgansıdı. Anda emese, emne turasın ba? Jönösöŋ jönö, jolundan kalbay, dedi Mukan qariya maga uruk saat berip. Oşontip, al günü tüş oy, Prijvalskini gözdöy jol tarttım. Gündün ilevinen jol betindegi muz erip kettir. Saltınatka karata, mende göŋül otunun özgöçö bir belgisi bolgon jok. Aldık bir tanış kız katar gana karadım. Al emi saltınatçı. Baykaşma karaganda meni jaktırıp kalganday türü var. Mamilesine karaganda oşondoy deyip. Meni görgöndö gözdörü gülüngdöy koyuulana, jüzü ajaralana tüşöt. Alardıkna giyin da 2-3 jolu kayrılıp ketkem. Saltınat öydö tömön ötkön sayın gelip turuumdu ötüngön. Adegende akçırılgan kempir da bara bara jooşup maga göngönsüp kalgan.